Силер көптүңөр, маршрутниктер. Кандайча көптүңөр? Ошентип эле. Обоснуй. Забастовкаңар дайыма. Кандайча дайыма? Сен андан көрө эстегин. Сенин балдарыңды ким школго алып барып жүрчү дайыма эртең менен саат 6да? Мен жаманмынбы, э? Бааны 5 сомго эле көтөрүп кой деп сурансам. А этти ким разрешил силерге кымбаттатканы же бензинди? Я мен эмне, силерге бесплатно ташып жүрүш керекпизби силерди? Я канча нерсе кымбаттап кетти кризистен кийин, унчукпай эле жүрдүк го эчтеке дебей. Анан азыр болсо 5 сом үчүн тырышып атасыңар абдан, бизди жаман кишидей чыгарып. Сен биякта туруп алып мени, сен азыр туруп алып мага айтып атасың силер көптүңөр деп, но ты не понимаешь, что мен деле жөнөкөй карапайым сага окшогон. Чындыкты айтайынбы, пассажирбек? Настоящий көпкөн силерсиңер, уктуңбу? Мындан ары только остановкадан гана токтоймун и только остановкадан гана алып кетем пассажирди, и больше никогда не будет вам. Байке, токтотуп коюңузчу алды жактан. Макул, силер уттуңар. Канча сомго көтөрөйүн деп атасыңар анан проездке? 20 сомго. Ийиң турган эшек, жаңы эле 15 сом деп атпадым белең, я, а? Ой, энең, макул, 15 сомго ыраазысыңбы, я?